Достор, ассалому алейкум! Кечээ туулган күнүм болуп өткөн, бирок эмне туулган күнүңдү өткөрбөдүң деген суроого жооп бергим келип жатат. Себеби дегенде, мен туулган күндү өткөрбөйм, өткөргүлө деп дагы үй бүлөмө айтпайм. Өздөрү билишип, белек берип коюшат. Анан тортторду алып келип, свечаларды үйлөп, бир майрам кылышты жакшы деле көрө бербейм. Андан көрө вот кечээ бир эки үчөөбүз биргеликте биздин аймакта мечитте бир ифтар өткөрдүк. Аллах ыраазычылыгы үчүн аябай сонун болду. Аксакалдар келди, өзүбүздүн ошол аймактагы жаш балдар, момун мусулман бир туугандар. Аябай сонун болуп, аштан бышырып, ифтарды өткөрүп, бир элдин батасын алдык, иншалла. Ушундай, бир туугандар. Кары кандай анан? Ассалам алейкум, бисмилля, шейх. Дамын бир көрүнсө, дамы. Азыр көрөбүз, иншалла, кандай экен. Бүгүн биздин мечитте ифтар. Чоңоюп калыпсың, боюң өсүп кетти. Жана өсүп кетти. Детство мечитинде да, жаамат.